Макланда баштайлы биринчи дардашым керек денем. Аябай ооруп атат. Сүзүм же басам мага мүмкүн басам. Кандай чалышып атам бүгүн мүмкүн эсе алайынчы. Жетпек алдым. Асуунун төбөткө аракет кылайынчы. Ошол жака барышым керек. Токтобо дейбир. Кел. Мындай турсам эмне болот? Кандайсыңар? Ай, кеч болду. Ай, белим, моюнум. Жыгылба, жыгылба. Мүмкүн бурулсам. Жай, жыгылдым. Сонун. Иттей сонун. Колдорум кесмедей сезилет, ооруп атат. Бирок бүт баары татыктуу болду. Кандай жыргал. Ай, жашоо кереметко. Зынк, зынк, зынк. Дэнг, дэнг, дэнг.